Кыргызстан алгачкы эгемендик алган жылдар өзүнчө өлкө катар мамлекеттик символикаларды иштеп чыгуу зарылдыгы бар болчу. Ошол учурдагы легендарлуу парламент мамлекеттик туу, герб жана гимнди иштеп чыгууга сынак жарыялаган. Анда 100 жакын варианттар сунушталып, чечим азыркы кызыл тууга токтолгон. Кызыл түс болгону жакшы. Ал эми ошо кызыл түстүн ортосунда кыргыздын түндүгү турганы жакшы. Анан түндүктөн нур чыгып туруш керек деп ошого токтолгонбуз. Ошондо түндүк түштүк болуп, түндүктүктөр көктү, түштүктүктөр кызылды тандашыптыр деген да сөздөр чыккан. Андай эмес. Бүгүн Ош шаарында да мамлекеттик туунун 25 жылдыгы белгиленди. Борбордук аянтка туу чыгарылып, иш чарага келген жаштар Кыргызстандын жандуу картасын көрсөтүштү. Мындан сырткары жергиликтүү бийликтин куттуктоосу айтылды. Мамлекетибиздин символдорун бийик ыйык тутууга биз үндөп тарбия беришибиз керек. Бүгүн айрыкча мына биз жаштарыбыз сиздер менен, шаардыктар менен желбиреп бийикте турган желегибиздин алдында ушул иш чараны өткөрүп атканыбыз бул ата журту, ата журтка болгон сүйүүбүздү, жоопкерчилигибизди мындан ары дагы ойготот дегенбиз терең ишенчтебиз. Бул дааталуу күнгө карата мамлекеттик туулар көтөрүлүп, маданий иш чаралар белгиленгени менен мамлекеттик кызматтардын тууга болгон мамилеси кайдыгер болууда. Айрым мамлекеттик мекемелер жаңы туу көтөрүшсө, кээ бирлеринде туунун өзү жок. Маселен, коомчулуктун анчейин көзү түшпөгөн Ош шаардык статистика башкармасы жана социалдык фонд өңдүү ишканаларда мамлекеттик туунун карааны көрүнбөйт. Мекеменин экинчи этажы толук биз арендада, биринчи этажда Токой чарбасынын имаратында отурган үчүн эми бул жерде карап койбопуз эми мында. Социалдык фонддун башчысы бүгүндөн калбай мамлекеттик туу өз ордун табаарын убадалады. Жетекчинин айтымында бул имаратта түштүк аймактык экология кызматы жана аксакалдар кеңеши да иштешет. Бул маалымат өз кезегинде үч кызматтын тең мамлекеттик символикага болгон мамилеси кайдыгер экенин айгинелеп турат. Баягы өткөндө аза күтүү күнү болбоду, 16-январда. Ошондо түшүргөндө ошол боюнча тагалып турчубуз. Качан илинип калат эми бул жер? Даяр боло элек? Жок. Бүгүн илип коем азыр. Азыр илдирип коем. А жогоркуну мен айта албайм. Наркын эми аны Токой чарбасы мыналар экология экинчи этажда отурушат. Остальное ошого карашып болчу. Мамлекеттик туу кыргыздар Орусиянын курамына киргенден бери 4 ирет өзгөртүлгөн. Алгач 1929 жылы Кыргыз АССР'нин туусу кабыл алынган. Андан кийин 1952-1981 жылдары СССР'дин курамында Кыргызстандын туусу өзгөртүлүп турган. Кыргызстан эгемендик алгандан кийин кабыл алынган көз карандысыз мамлекеттин туусу катары азыркы кызыл туу сакталып келет. Андыктан мамлекеттик символикаларды ыйык тутуу ар бир кыргызстандыктын атуулдук милдети болуусу керек. Марат Акимбек улу, Тайра Матчан улу, Ош берим жаңылыктары.